Колуңузга ар бир айда канча айлык аласыз сиз изамдарыңыз? Колго тие турган сумманы айтыңыз мага. Колго тие турган сумма 80-90 миң. Ошонун тегерегинде да. Ал эмеге жараша да, ал начислениесине жараша болот. Андан да көп болушу мүмкүнбү? Андан көп болушу мүмкүн эмес. Мүмкүн. Октябрды сурабайм, бүт элек. Сентябрга канча алдыңыз колуңузга? Менде так маалымат бар да, ошого уят болуп калабаңыз да кийин. 100 миң алдым го. Мен да негизи карап көрөлүм канча алганымды. Ведомость боюнча. Жумушка болгон мамилени өзгөрткүлө. Себеби түздөн түз сиздер жоопкерчиликтүүсүңөр. Мына көрдүңүздөр. Ошондуктан өзүңүздөрдүн айлыгыңыздарды 150 миң, 160 миң, 200 миңге чыгарбай, биринчи 10 секунд. Биринчи кызматкерлерге шарт түзгүлө, анан муну Эсенбаева боюнча маселени карагыла, ал швия. А кантип энергетикада реформаны өткөрөт? Уят да эми. Рахмат. Рахмат. Алтынчы микрофон процедурный. Өнүгү фракциясы депутат Жамалдинов. Урматтуу төрага, урматтуу Кубат Айылчиевич. Азыр эле Энерго холдингтин жетекчиси мен суроо бергенде 40 миң алам деп жооп берди эле. Экинчи суроо берсе 80 миң дейт. Үчүнчүсүндө 100 миң деп атат. Бул кайсынысына ишенсек болот? Мында жетекчилер биз кантип алып отурабыз мында жалганчылардычы бул жерде? Эгерде ушул жогорку кеңеште ушундай алдап аткан болсо, ал жакта кылып аткан иштерге дагы эле кыргыз эли кантип буга чыдайт? Эмне деген бул жооп? Ошондуктан урматтуу төрага, биз буну териштиребиз. Эгерде аягын азыр айтып атат, азыр маалыматтар келип атат мына телефонгочу. 168 миң алат деп атат бир айда. Биз 90го кошуп кетели. Эгерде ушундай жетекчилер ушул жерге жогорку кеңешке келип алып депутаттарды, өкмөттү алдап аткан болсо, бул кызмат ордуна карашыбыз керек биз мындайларды. Биз дагы мындай жетекчилерден кандай иш күтсөк болот? Ошондуктан менин сунушум ошол, 90го ушул кошуп кетебиз ушул пунктту. Жарим Исламович, мен да азыр ошо таң калып отурам азыркы ушул немелерге, жоопторго. Биз муну сөзсүз түрдө карап туруп сизге дагы жыйынтыгын билдиребиз. Азыр тактоо иретинде жооп бересиңерби? Энергия холдинг. Жооп берейин. Мен айтканда айлыгым дегенде 40 миң деген айлык бул оклад. Окладка начисление болот. Мен бир күн келген жокмун энергетика, ар бир тыйын үчүн жооп берем. Эгерде такталсаңар ведомостьтарды ачып карагыла, ар бир тыйында мен жооп берем. Мен бекер акча алган жокмун. 33 жылдан бери энергетика иштейм, бир тыйын урдаган жокмун, бир тыйын алган жокмун, бекер иштеген жокмун мен. Мен деле эми кечирип коюңуздар, эми жанагы төртүнчү микрофон айтканым, если такталсаңар ведомости бар жазып. Төртүнчү микрофон. Урматтуу төрага, мен кечирим сурайм. Азыр мына запись деле болуп атат, стенограммада деле бар. Нацэнерго холдингтин жетекчисинин оозунан чыккан сөзү боюнча мен жазып алдым да. Мына корпоративный управленияга 74 миллион сом алып атышат. 48 адам иштейт деди, өзү айтты. 74 миллиондон 49 миллиону айлыкка кетет деди. 49 миллионду 48 адамга бөлсө миллиондон ашып атабы жылына? Ошол эле. Өзүңүз айтып атасыз. Анан кийин азыр айтып атасыз, ар бир цифрага, мен цифрага күчтүүмүн, катуумун. Эми уят да эми. Рахмат.